урушуп турмушка көңүл бердим. Какып тенимин бийбаштан бийбаш өлүм кыярларынын бирөөлөрүн. Мен кыйын оголлоомо долонуп келдим, топрогун пәклигин оуп аяамда эметтим көнөлшөн яраларымы. Оодуң оожого, оожогун үйө, үйүн турмуша сагышыялы. Сагындым турмуша, сагдым турмуша. Көңүллөрдөн алан яарларым менен, дийделерден тапан көлдөрүм билен, чешмелерин акыян сөздөрүм билен, маагы толкунум аягына куюлдум. Баарлыгын учуп тыржа, бир бөлөгүнө өрүлдүм.